кылбай, жакшы иштеп кетет деген ошо үмүттөмүн. Силерге кааларым дагы бир: ушул турмушта эч кандай жамандык көрбөй, жалаң жакшылык көрүп, ушу дипломуңар силерге жакшы, майлуу сүттүү болуп, ушул турмушта ишиңерде ийгилик болуп, дайыма күлүп жайнап жүргүлө, менин балдарым, кыздарым. Мен силерди абдан жакшы көрөм, жүрөгүмдө калдыңар түбөлүккө. Силерди дагы бир жолу куттуктайм, алтындарым. Амин, айтканыңыз келсин сизге. Амин, айткан кабыл, тегиз кабыл болсун. Келиңиз, айгүл. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, урматтуу ата энелер, урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр! Эң эле биринчи ушу 4 жылдык мээнетиңер кайтып, буюрса, бүтүрүү кечесинде турасыңар. Бүтүрүүчүлөр, алтындарым, силерди куттуктаймын. Жолуңар шыдыр болсун, таштаган кадамыңар байсалдуу болсун, арышыңар кенен болсун, ар дайым жолуңар ачык болуп, Кудай буюрса, ушул жерден алган билимиңерди силер эми баягы музыкант, бирок ошол эле убакта педагогсуңар. Башкалар деле ИЗО, биздин кафедра баардыгы технологиялык билимдери бар, педагогсуңар. Алган билимиңерди келечек муунга жумшап, силер ушул жерден үйрөнгөн нерселериңерди өзүңөрдүн окуучуларыңарга жуктурат деп ишенебиз. Ал эми ата энелерге, куттуктап келгендер, баарыңыздарга рахмат айтабыз. Ушундай биздин бүтүрүүчүлөрүбүздүн жакшы күнүн, жакшы кубанычын тең бөлүшүп келип, ушуларды куттуктап, көңүлүн көтөрүп турган, анан кийин 4 жыл бою окуганда дайыма колдоп келген сиздерге ыраазычылык, чоң рахмат. Эми биз бүгүн студенттерибизди жөн эле узатып койбой, бир аз болсо да көңүл буруп коелу деп чечкенбиз. Азыр ошол бир аз ыраазычылык каттарды Азиз Рузибаевич бул жака чыгып койсо. Искусство жана дизайн институтунун директору Азиз.